Ассалому алейкум, достор! Чикаго шаары, 25-декабрь. Кыргыз community де жердештер менен, мекендештер менен бирге Жаңы жыл майрамын белгилөөгө бүгүн корпорацияга келгенбиз. Андыктан биз менен болуңуздар, кызыктын баары алдыда, достор. Кеттик. Биздин азыр адамдардын маанайын сурап, баарын билип. Дагы бир жолу ассаламу алейкумдар! Кандайсыздар? Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр сезип атасыздарбы? Майрамыңыздар менен деп эле. Жакшы. Дагы бир жолу учурашып калалы. Ассаламу алейкум! Бүгүнкү маанайыңыз кандай, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Бүгүн Бүгүн маанай эң жакшы. Мына, Чикаго шаары бизге экинчи эле Бишкектей болуп калды. Бул жерде кыргыздар, мына, аттуу баштуу аксакалдары, көк сакалдар келип чогулуп турган кези. Буюрса, мына, бүгүн майрамды бизде, Жаңы жылды бул жерде биздегидей, биздеги Кыргызстандагыдан башкачараак мааниси болот да. Бул жерде 23, 24 эле белгилеп коет. Анан ошо майрамдын касиетине, ошо майрам күнү келгенбиз чогулуп алып. Ошол мына кыргыздар баарыбыз Кыргыз community борбору ачылганына бир 2 жыл болуп калды. Өзүбүз катышканбыз. Мына, жакшы эле болду. Элге кийин келгендер, может, сезип атыр. Ошондон бул жерде жалпы Жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Элге бир эки жакшы каалоолоруңуздан айта кетсеңиз, өзүңүздүн сактап жүргөн эки ооз жакшы каалооңузду жаңы жылдык менен кыргыз элине. Жалпы кыргыз элин Жаңы жыл менен куттуктайм. Жаңы жылда жакшы ийгиликтерди каалайм, жакшылыктарды каалайм. Эл тынч болсун, согуш болбосун, элдин курсагы ток, кудайга шүгүр. Мына, жакшы ажобуз келип иштеп атыр. Ушул өткөн жылы кандай жакшы ийгиликтер болду, баардыгын көрүп билип атабыз, кубанычтабыз. Кеткен жыл таарынбай кетсин бизге. Рахмат, бар болуңуз сиз дагы, рахмат. Элиме тынччылык каалайм, мисаптуу барысына келсин. Рахмат, сиз дагы жакшы сөздөрүңүз үчүн, бар болуңуз. Жаңы жылды жакшы өткөзүңүз. Рахмат. Ассаламу алейкум. Мужиктер, бир мүнөт. Азыр аялдар кирет. Алар сүрөткө түшүп, тыкыйып ары кире берет. Андан силер бири бирден кийимдерди чечип, ылдый жакта сүрөткө тарткан эки фотограф турат. Тыкыйып экиден бирден болуп сүрөткө түшүп, анан киргиле, акча пакчаңарды катып, анан курткаңды чечип, нормальный Америкада жүргөндөй болуп, анан Достор. культурно кирип кеткиле. Тааныштыра кетейин, бул бизде Чикагодагы номер one тамада. Алышкаларды тебелеп кеткиле, Тракист, жаштар, биринчи ушуларды шоумен. конокторду сыйлагыла. Абдан сыйлаган байкелерибиздин бири. Болду ошол. Бул Курсактар кулдурай баштады да. Жакшы. Прямой эфирдесиз. Прямой эфир. Ушундай кылычтын мизиндей курч байкелерибиз бар Чикагода. Бир эки ооз кыргыз элин куттуктап кетчү сөз айта тургандар болсо, айта кетсеңиз. Келиңиз. Калпак кийип тургандар айтыңызчы. Өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз, кыргыз элине болгон каалоолордон айта кетсеңиз жакшы сөздөрүңүздү. Так, менин атым Ишенбек. Абдан жакшы. Мен ушу Кыргызстандан болом. Анан ушу келгениме 6-жылга кетип баратат. Бала бакканы келгенбиз. Азыр өзүбүздү багып атабыз. Бул Индиана деген штатта турабыз. Ошол жактан келдим. Абдан жакшы. Бүгүнкү маанайыңыз кандай? Бүгүн ушундай майрам болот деп, байкуш, мен байкуш ошо тиги Индианада жалгыз чалмын. Анан мени унутпай, кемпирим экөөбүз ушул жака келгиле деп чакырганда чоң рахмат. Ушу балдардын ийгилигин бүгүн жакшы кылып, Жаңы жылдын астында ушундай бир белгилейли деген бир жакшы ниеттер бар экен. Ошол ниеттерин кабыл кылсын. Жакшы. Биздин ушул кыргыз коомдук могу уюму аябай, кандай десем, босогосу майлуу болуп, анан кийин берекелүү ырыскы берсин, кудайым баарына ден соолук берсин. Рахмат. Балдарыбыз мына могу жерде күрөшкө дагы машыктырган балдар келген экен, аларды да көрүп аябай таң эметип атам, ыраазы болуп атам. Биздин Кыргызстандын, кыргыздын биякта, ушу Америкада төрөлгөн балдары дагы дүйнөнү дүңгүрөткөн чоң мындай спортсмен болот деп. Анан кийин калган кесипкөйлөрдү мына өздөрү ушул жерде эметип атыптыр. Могул жерде көрдүңөр, мынакей балапандар деп ушундай неме атып коюптур. Кичинекей балдарга чейин жакшынакай окуткан класстарды ачыптыр. Бияктан комузу бар экен, кыргызча үйрөтөт экен, бий бар экен. Иши кылып, кудайдын кулагы сүйүнсүн, кыргыздар өнүгүп өсө берсин, элге журтка тынччылык, токчулук насип кылсын, жамандын көздөрүнөн, жакшынын сөздөрүнөн корусун кудайым. Ошол баардыгыңыздарга ийгилик, рахмат. Рахмат. Сиз дагы оозуңузда сөзүңүз бар, жүрөгүңүздө жалыныңыз бар кыргыздын каймактарынын бири экенсиз. Бар болуңуз, көп жашаңыз, жакшы өмүр сүрүңүз. Жаңы жылдык майрамыңыз менен. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Достор, өзүңүздөр да көрүп тургандай, Чикаго шаары, жаңы жылдык корпорация бул жагы. Кечиресиздер. Ассаламу алейкум да. Алейкум салам. Жакшы, рахмат. Жаңы жылдык бүгүнкү маанайыңыздар кандай? Ошол жөнүндө кыргыз элине бир болгон бир эки каалоо айта кетсеңиз, өзүңүздү тааныштырып. Менин атым Дастан. Көрүшкөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Биз байкер менен ошо конок катары чакырылдык. Жакшы. Жакшы маанай буюрса. Баардыгы Кудайга шүгүр, 2023-жыл аябай жакшылыктардын жылы болду. 2024 мындан да ийгиликтердин жылы болот деп ишенебиз, Кудай буюрса. Ошого пландар жакшы. Ошо. Жакшы. Сонун. Жакшы. Майрамды жакшы өткөрүңүз. Рахмат. Көңүлдүү кеч сизге, ийгилик. Аябай жакшы сөздөрүңүз үчүн бар болуңуз. Ассаламу алейкум. Бир эки жакшы сөзүңүздөн кыргыз элине айта кетсеңиз, жаңы жыл. Сиз туз эфирдесиз, Кыргыз Республикасынын телевидениясынан көрсөтүлөт бул. Ошон үчүн кыргыз элине бир эки ооз сөз айта кетсеңиз деп суранабыз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, 2024-жыл көптөгөн жакшылыктардын жылы болсун. Баарыңардын үй бүлөңөргө тынчтык. Рахмат. Атыңызды айта кетсеңиз. Азим. Азим мырза, абдан сонун. Барыңыздарды майрамыңыздар менен бирөөңүздөр интервью берип койсоңуздар. Бүгүнкү майрам кандай болуп атат? Бир эки ооз сөз айта кетсеңиз. Саламатсызбы, эжеке? Майрамдык маанай кандай? Жакшы. Сизди көрүп турганыңызга абдан кубанычтабыз. Бир эки ооз сөз каалоо, өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Келинчегим. Абдан жакшы. Сүйлөдүк, кичине тартынчак болду, тура түшүнөбүз. Ийгиликтер, майрамыңыздар көңүлдүү өтсүн. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Ден соолук жакшыбы? Бүгүнкү майрам маанайы кандай болуп атат? Жакшы. Бир эки ооз каалоо айта кетсеңиз. Эмне демекчи десем, ушундай кыргыздардын чогулган жеринде ар дайым эле ынтымак болсун, көп көп чогулуулар болсун, ушу бири бирибизди ушинтип колдоп, кандай десем, ар дайым өйдөгө тартып, астыдан өйдө түртүп, бири бирибизди колдоп, ушу Америка жергесинде бөтөн жерде ийгиликке жетебиз десек, чоң бир иштерге жетебиз десек, ушундай иштерди, иш чараларды көп кылышыбыз керек экен. Рахмат, кереметтүү сөздөрүңүз үчүн. Өзүңүз дагы абдан келишкен жигит экенсиз. Атыңыз ким болот? Аслан. Аслан, абдан жакшы. Аслан, сизге майрамдык маанай. Жакшы. Жаңы жылыңыздар кут болсун, урматтуу мекендештер. Баардыгыңыздарга ден соолук, ийгилик, кимде ким кандай пландарды гана койбосун, эмне гана иштерди план кылбасын, баардыгы ишке ашып, жакшы ушундай күндө көрүшүп жүрө берели. Анда эмесе сиздер үчүн жаңы жылыңыздар менен өтүнүч деген ырды аткарып берип койгон уруксат этиңиздер. Рахмат. Өзгөчө оң жак бетте отурган кыргыздын спортко, билим жана тынчтык мырзаларга абдан чоң рахмат. Кыргыздын күрөш боюнча атагын алайга, даңкын алайга чыгарып келе жаткан жигиттерге өзгөчө таазим, бир кол чаап кошо берип коюңуздар. Сиздер үчүн өтүнүчү кабыл алыңыздар. Жамалың жа Жаңы жылыңыздар кут болсун, урматтуу мекендештер! Баардыгыңыздарга ден соолук, ийгилик, кимде ким кандай пландарды гана койбосун, эмне гана иштерди план кылбасын, баардыгы ишке ашып, жакшы ушундай күндө көрүшүп жүрө берели. Анда эмесе, сиздер үчүн жаңы жылыңыздар менен «Өтүнүч» деген ырды аткарып берип коюуга уруксат этиңиздер. Рахмат. Өзгөчө оң жак бетте отурган кыргыздын спортко билим жана тынчтык мырзаларга абдан чоң рахмат. Кыргыздын күрөш боюнча атагын алайга, даңкын алайга чыгарып келе жаткан жигиттерге өзгөчө таазим, бир кол чаап кошо берип коюңуздар жигиттерге. Сиздер үчүн «Өтүнүч» кабыл алыңыздар. Жамалың.